Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка стейкинг деген бөлүмгө кирип, бул жака акча салып алып иштейбиз. Биз бул жака 5 доллар акча салып алдык. Азыр бул жерлерди жылдырдым. Эми 20% түшөт экен. Стейкинг дегенди басабыз. Болду. Эми withdraw ду басып, акчаны чыгарууга коебуз. Бул жак обновление болгончо Binance Smart Chain'дин адресин алабыз Bitget биржасына. Эми бул жерге адрести жаздым, бул жерге 1 долларды жаздым, бул жерге түштү, анан пароль жаздым. Эми confirm ду басам. Успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге бул сайт боюнча тааныштырып кетейин. Бул жерде биз VIP тарифтер боюнча бул жерден көрсөк болот. Депозит 5 доллардан 29 долларга чейин салып, 20% иштесек болот экен. Андан кийин 30 доллардан 149 долларга чейин салып, 25%, андан кийин 150 доллардан 599 долларга чейин салып, 26%, андан кийин 600 доллардан 2199 долларга чейин салып, 27%. Ушуларды карап чыксаңыздар болот. 35%ке чейин иштесек болот экен VIP алып. Биз ушул жерден эң кичинекей гана 5 долларлык иштеп, азыр акчасын чыгардык. Азыр түшкөндөн кийин көрсөтөм. Анан дагы бул жерде реферальный программа бар экен. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ошол ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат ошол. Анан акчаны кантип салабыз дегендер үчүн мынакей бул жерден саласыздар. Бул жерди басасыздар. USDT TRC20, USDT BEP20, Tron, BNB, USDC BEP20 түрүндө салып алсаңыздар болот. Азыр историясын көрсөк болот. 5 доллар салынган турат. Бул жерде 2025-жылы 04.08, 13төн 4 мүнөт өткөндө 1 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, плюс 1 доллар биздин баланска келип түштү. BEP20 сетинде 2025, 04-ай, 08, 13төн 4 мүнөт өткөндө түштү. Мына ушул сайттан түштү, достор. Ушундай, достор. Эми бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөйт. Ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даярдап кирип иштесеңиздер болот. Ссылкасы описанияда. Албетте, риск бар. Канча иштеп берери боюнча бул сайт боюнча толук айта албайм, мынча күн иштеп бере алат деп. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жерди басып, группасына кирсеңиздер болот же болбосо өзүмдүн админине чыгып байланышсаңыздар болот. Ошол, достор, рискке даяр болсоңуздар, келип иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.